Мадумаров элди ойлогон эр азамат экендигин, анын Акаевдин да, Бакиевдин да учурунда баардык адилетсиздиктерди президенттин көзүнө сайып айтып жүргөндүгү менен бийликчилерге жакпай келет. Ага мисал, Адахан Мадумаров Бакиевдин учурунда Жогорку Кеңештин спикерлик кызматынан Бакиевдин туура эмес башкаруу системасына макул болбой, өз арызын жазып, депутаттык мандатын да албай, кызматтан өзү кеткендигин далил катары ошол кездеги маалымат жыйынынан көрсөңүздөр болот. Ошол кезде Адахан Мадумаров Ак жол партиясынын политсоветинде түгүл, партиянын мүчөлүгүндө да жок экендигин айтып, элдин гана, эч бир партияда жок саясатчысы экендигин билдирген. Мен өзүм суранбадым. Өзүм сурандым, коллегаларга кайрылдым. Эч кандай талаш тартышы жок. Бир добуштан мени колдоп, кызматтан кетүүмдү колдоп берсеңиздер деп сурандым. Фракцияда жага аласызбы же башка кызматка кетип, келечек? Ойлонобуз. Бирок депутат болуп чыга аласызбы? Аны дагы чечебиз. Карап көрөбүз. Адахан Кимсанбаевич, чем вы будете заниматься? М? Чем вы будете заниматься дальше? Я отвечал вчера на этот вопрос. Чем занимается 5,5, почти 5 миллионов населения Кыргызстана? Будем жить, работать. Такой вопрос. Вот сейчас, когда депутаты из других фракций выходили, они сказали, что вот партия Ак жол буквально вас вот предала, вот съела буквальным образом. Вы разочаровались в партии Ак жол? Вы останетесь в этой партии? Хотя вы всегда говорили, один из лидеров этой партии, я никаким лидером не был. Я не член политсовета. Я ни в какую организацию не хожу. А разочарование или очарование, там, у меня всегда было ровное отношение. 2010-жылы парламенттик шайлоодо Элмырза Сатыбалдиев менен Токтогулдон жолуктум. Бир 7-8 сааттай жолугушуп отурдук. Ал киши Бек Боруев менен жакшы экен мамилеси. Ошол жерде барып шашпай кетти да, чай ичип, эс алып кетти. Мен анда мамлекеттик кеңешчи элем дейт. Ошо акыркы да, 2009-жылы, ушу күз мезгилинде экен. Сөздөн сөз чыгып, Данияр Үсөнов айтты дейт да: мына дейт, биз коррупция менен күрөшүп жок кылып атсак, Совбездин секретары Мадумаров айтып атат, бул коррупция биз жетинчи этаж тетиги немеге, чердакка чейин чыгып кетти деп айтып атат дегенде, тиги Бакиев чакырды дейт Курманбек Салиевич, чакыргылачы Мадумаров деп. Анан Адахан аке деп айтты. Адахан аке кирди дейт. Киргенде Бакиев бир жарым сааттай отчитал дейт да: сен каяктан көрүп атасың, каерден көрүп калдың, эмне болуп атат дегенде, Адахан аке сөз алып айтты дейт: Курманбек Салиевич, биринчиден, балаңызды, экинчиден, инилериңизди бүгүн жумуштан кетирип тазаланбасаңыз, сизди эртең Акаевдин тагдыры күтүп турат деп. Муну мен айткан жокмун, муну Мадумаров айткан жок, муну Элмырза Сатыбалдиев айтып атат. Сураңыздар ошондон барып. Мен кадимкидей муздап чыктым дейт Элмырза Сатыбалдиев. Эми жакшы бүтпөй калды го баягы деп. Данияр ошондо айтып жиберип, анан Адахан Мадумаров чакыртып, келчи, мен азыр эле сүйлөшө коеюн деп. Мадумаров айткан сөзү ушул болгон. Мына муну ким айтат? Муну ким айтат? Элестетсеңиз, сизди Акаевдин тагдыры күтүп турат эртең деп. Эгерде балдарыңызды, инилериңизди бүгүн жумуштан кетирбесеңиз, ушундай тагдыр күтүп турат сизди деп. Мында айтып атпайбы, мына Мадумаров Акаевди, Бакиевди ээрчитип жүрбөдү, Бакиев кызматка келбеди деп. Канакей, муну ким айтат эле? Эгерде кызматты керек болсо, айтат эле, унчукпай эле, сиздики туура эле, макул эле, мен ката кетирип койдум, айткан эмесмин деп актанат эле го. Кызматтын кереги жок болгон бул кишиге. Бул кишиге биз мамлекетибиздин как то бир алдыга жылып, бир эр азамат, уул кыздар башкарсын деген таза. Андай болбой калды да шартында. Мына ушуну айтат эрдик деп, ушуну айтат баатырлык деп, ушуну айтат мамлекеттик кызматкер деп.